Ассалам алейкум, достор! Бүгүн бизде ушундай үч бөлмөлүү, кухнясы бул жак студия болгон батир сатыкка чыкты. Бул батирдин жакшы жери локациясы, достор. Бул Тоголок Молдо, Кийискиде, өзүңүздөр билген Нават кафесинин ошол үйү. Ушунун биз тогузунчу кабатындабыз. Үй негизи 10 кабаттан турат. Бул жакта карасаңыздар, ушундай сонун көрүнүш, вид центр жака, площадь жака, эски ак үйдү көрсөңүздөр болот. Биякта военный часть бар. Кухнясы мынакей ушундай. Үйдү ачык эле айта турган болсок, эми бул үй мурда салынган үйлөрдөн, бирок аябай жакшы үйлөрдөн. Центральный отопление, газ, бүт баардыгы бул жакта кошулган. Ремонт, в принципе, жакшы эле, кирип жашаса болот, бирок для себя бир освежать эткенге дагы мүмкүнчүлүк болсо, кыла алсаңыздар, өтө сонун экен. Бул жакта карасаңыздар, мынакей өтө чоң биякта ушундай ошо гостиный комнатасы. Бул жерде еще проект менен кухняны кааласаңыздар, мындай застекленный кылып, перегородка кылып туруп тосуп алсаңыздар дагы болот өзүңүздөр үчүн. Бул жерде ушундай мынакей холл, чоң, жана биз айткандай студия. Бул жака келсек, мынакей биздин бул спальный комнатабыз. Биякты детский кылып койсоңуздар болот. Ошондой эле бул жакта дагы терезелери сырт жака, шаар жака чыгат. Үйдүн эки жагы тең күн тийип, жарык кирип турат, достор. Бул жак болсо ушул дагы кийинки спальнясы. В принципе, ремонт бир эле моундай актап туруп, для себя освежать этип алсаңар, ремонту жакшы эле экен. Биякта квартиранттар жашаган эмес, өздөрү эле жашаган. И бул жакта санузел бар. Ушундай үй просторный, в принципе, баардыгы мынакей шкаф купелери, встроенный мебелдери калат. Бул эми жана мурда мода болгон ушундай стол, чай иче турган дивандар. Эми негизинен локациясы действительно аябай жакшы экен, үй дагы жакшы, в принципе. Эгер кимге кызык болгон болсо, бул үйдүн баасы 177 000 АКШ доллар турат, достор. Мен айткандай, 112 квадрат, үч комнаталуу. Кимге кызык болгон болсо, биздин төмөндөгү номерлерге байланышыңыздар: 0555 49 31 00.